Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге, достор, бир Телеграм ботту көрсөтмөкчүмүн. Ал Телеграм боттон акча чыгаргандыгы жөнүндө бир кандайдыр каналдардан эч кандай көргөн жокмун. Бул ботту мен биринчи жолу проверка кылып чыгарып атат окшойм. Мен видеомду баштаардан мурда каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Мына, достор, бүгүнкү бот ушундай көрүнүп турат. Аты Телегейн деп аталат. Бул жерге кирериңиздер менен бул сайтка, бул ботко ссылканы описанияга же болбосо закрепленный комментарийге калтырып коем. Аны ушул ссылка аркылуу кирсеңиздер, достор. Антпесе азыркы убакта лохотрон сайттар көбөйдү, лохотрон группалар, лохотрон боттор көбөйдү. Ушул видеону аягына чейин көрүп кетиңиздер. Мен мындан минимальный сумманы чогулткам, ошону чыгарып көрсөтмөкчүмүн. Кирериңиздер менен стартты басып киресиздер дагы, мына бул жерде алты вкладка турат. Акча табыш үчүн «Заработать» дегенди басабыз. Мына, подписка алып акча тапса болот, просмотр кылып. Мисалы, мына, «Подписаться на канал» дегенди басасыңар. Эмнегедир мен өзүм иштеп бүткөм, ошондуктан жок болуп атат. Мына, «Смотреть посты» дегенде кантип эткенин көрсөтүп коеюн. Мына, бул жерге киресиздер жана мындай мүчөктөр турат, ошону бассаңыздар, мына, 0,02 рубльдан болот. Бул жерден дагы бонус алсаңыздар болот бир күндө бир. «Получить бонус» дегенди басасыздар. Мына, кайра «Заработать» дегенди басайын дагы, ботко кирип акча тапсаңыздар болот. «Перейти к боту». Эмнегедир боттун ордуна бул жерге азыркы убакта каналдарды чыгарып баштаптыр, достор. Бот чыгып калса, көрсөтүп берейин кантиш керек экенин. Эмнегедир бот чыккан жок, достор. Мына, «Заработать» дегенди басайын дагы, группага кирип дагы акча тапса болот. Бул жерден дагы задание аткарып акча тапса болот. Мисалы, мына, Инстаграм каналга катталган үчүн 0,7 рубль. Бул эң сонун баадагы задание. Бул жерден «Пример скриншота» деген жерден кандай экенин көрүп алсаңыздар болот, кандай скриншот жөнөтөөрдү. Бул жерден андан сырткары «Игры» деген жерди басып, казино ойносоңуздар болот. Лотерея, мына, үч түрү бар, ошону кирип өзүнчө көрсөңүздөр болот. «Продвижение» деген жерден өзүңөрдүн Телеграм, Инстаграм аккаунтуңарды продвижение кылсаңыздар болот, достор. Ал үчүн мен азыр өзүм, мындан сырткары партнерлор аркылуу акча тапса болот. Мисалы, мына, 15% ошол иштеп аткан партнеруңардын акчасынан түшөт. Мисалы, менде үч партнер бар, андан 3 рубль 67 копеек түштү, достор. Бул жерден жана силердин ошол рефералыңар эки бонус алса, анда силерге 100 копеек берет. 100 копеек бул 1 рубль, достор. Эми «Мой кабинетке» кирип көрсөтөйүн. «Мой кабинетке» кирип көргөнүңүздөй, менде 15 рубль 16 копеек турат. Мына, «Конвертировать» дегенди басып аркылуу өзүңөрдүн акчаңарды рекламный баланска өткөрүп, аккаунтуңарды продвижение кылсаңыздар болот. Мен болсо акчамды чыгарып көрсөтөйүн. «Вывести» дегенди басабыз. Бул жерден Кивиге, Пейерге, анан Яндекске чыгарат экен. Минимальный сумма 15 рубль. Мен Кивиге чыгарып көрөйүн, достор. Мына, Кивимдин номерин жазайын. Туура жаздыкпы, текшеребиз, анан кетиребиз, достор. Мына, 15 рубль чыгарайын мен. Мына, 24, 72 сааттын ичинде келет деп турат. Мен ушул убакытты күтө турам. Мына, достор, ошентип бул жерде «Ваша заявка на вывод обработана» деп чыгып калды, «15 рубль выплачено» деп чыгып калды. Мен бул жерден биринчи Кивиге чыгарган элем, достор. Көргөнүңүздөй, мына, Киви деген, Кивиге балким Кыргызстандын Кивисине чыгарбайбы, билбейм, бирок выводду отклонить кылып салышкан. Анан кийин кайра Пейерге чыгарып көрсөм, ал акча келди. Мен Муну 5-майда эле тартып баштаган экенмин. Бүгүн болсо 8-май экен. Бул ошо мына 5-майда заявка кетирдим эле, 5-майда эле түшүптүр. Мен ортодон убакыт жок, сиздерге муну көрсөтө албай калдым. Аны сиздерге Payeer кошелегима кирип көрсөтүп берейин, достор, азыр. Мына, көргөнүңүздөрдөй, рубльдин ичинде 15 рубль деп турат. Мына, 14,85 келиптир. Мунун ичинде мурда акча бар болчу. Мына, 5-майда 08:27, мына, туура эле убагында келди. Эгерде сиздер ушул Payeerден Кивиге акча которо албай жатсаңыздар, мага комментарийге жазсаңыздар болот. Ал өтө жеңил эле. Мен кыскача видео кылып сиздерге айтып бермекчимин. Мен мына ушул сыяктуу бул сайттын ссылкасын описанияга калтырып коем. Ушул сыяктуу сайттар, сайт боттор бар болсо же болбосо сайт бар болсо, Телеграм ссылкамды дагы описанияга калтырып коеюн. Ушул жака жазыңыздар, мен сиздер үчүн проверка кылып бермекчимин. Бул канал ушуну менен видеомдун аягына чейин чыкмакчымын. Видеого лайк басыңыздар, каналга катталыңыздар, достор. 1000 подписчикке эрте жеткирбейеличи. Ошо менен видеонун аягына чейин көрө кетиңиздер деп айтмакчымын. Комментарийге өз оюңарды жазып, активди көтөрө кетсеңиздер, чоң рахмат айтат элем. Кошкула, достор.